Урматтуу мекендештер, менин Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы менен биригип шайлоого барарым аягына чыкпай калды. Мен шайлоого барбайм. Бул абдан өкүнүчтүү, аянычтуу. Бул чечим ага оңой келген жок. Түшүнүп турам, түшүндүрүү да кыйын. Эч кимди күнөөлөбөйм. Күнөө менде, менин принциптеримде. Албетте, менин дарегиме ачуу сөздөр айтылат. Сындашат, урушат, тилдешет, жамандашат. Ар түрдүү божомолдор, көп учурда чындыкка жатпаган ушак сөздөр айтылат. Барын көтөрөм, баарына түшүнөм. Кетирген кемчиликти мойнума алам. Мага ишенген, мени колдоп келген мекендештеримен, партиялаштарыма кечирим сурайм. Кечирип койгула. 20 жылдык саясатта мен активдүү болдум. Албетте, оош кыйыш, тобокелчиликтер, ийгиликтер да болду. Бул биз басып өткөн жол, бул биздин тарыхыбыз. Анын ичинде саясатчы катары менин да тарыхым. Тарыхты оңдой албайсың, кайра жаза албайсың. Бирок тарыхтан баарыбыз сабак алабыз. Бүгүнкү чечим да мен үчүн чоң сабак. Албетте жашооланат. Мен келечекке ишенүү менен карайм. Алдыда чоң шайлоо турат. Шайлоонун жыйынтыгы, анын тазалыгы ар бирибизден көз каранды. Албетте бийликтин жоопкерчилиги дагы жерде өтө маанилүү. Мен элибизге ийгилик каалайм. Өзүм болсо жакын арада коомдук иштер менен, ишкерлик менен алек болом. Аман болом. Баарыңыздарга чоң рахмат.